Сұрап тартам ба? Мен ошо сұрап алтам жөнеле келип. Удостоверениеңді көрсөтсөң, обращение қылып қойсың ба? Мен сізден сұрадым жөнеле. Обращение қылтасың, сұрап отасың, удостоверениеңді көрсөтсөң? Жүріңіз көрдіңіз. Эй, берген. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Администрация президенти? Да, ким экен ул азыр? Мен өткөндө келип сиздерге кат тапшырып кеткем өзгөндөн жанагы 300 гектар мал жай жер боюнча анан мектеп боюнча. Азыр администрациянын номерин мага ошондо жазып берген, чалсам албай жатат да, анан сиздерге чалып аткан. Я. Номерди өткөндө алып кеткен мен, экинчи жолу катты берип кеткенде. Ошол кат боюнча президентке жеттиби, жетпедиби, кандай болду, эмне болду, ошол боюнча маалымат алайын дедим эле. Алло. Да, да, бабам. Сүйлөйсүзбү? Келишкенсиң, эч зорлук жок, бирок. Сен өткөндө да келгендечи? Эй. Өткөндө келгенде да ошентип катты убара кылып жибергенсиң, билесиңби? Жана колду коюп келиш керек, аты жөн жазып, аны жаздырып келдим, экинчи жол администрациядан катты алып президентке берем. Номерди жазып бердиң администрацияга, чалсам албайт. А сен эмне мага ондой короңдоп атасың? Мен мына өкмөт үйүнүн алдында турам азыр. А сен кимсиң мен менен сенсиреп? Сен биринчи билесиңби кандай сенсирегенсиң мени? Экинчиден менин жеке телефонума чалып, Ардемкени айтышпа. Ардемкени айтпай эле сен өзүң бергенсиң номерди. Кат эмне болду? Ошол маселе боюнча президентке жеттиби, жетпедиби? Да, мен угутам. Анан бирок сүйлөбөйсүңбү деп кыйкырышкан сиз мага. А сен сүйлө да анан кийин отура бербей. Эшек такалып отурасың же, сүйлө да мен сага сүйлөп атпаймынбы? Алло. Кыйкырынбай үйүндө сүйлөйм, хорошо? Азыр кыйкырынганын бардыгы запись болуп атат. Эртең интернетке чыгат. Сенин биринчи кылган кылыгың, экинчи кылган кылыгың мен уже жете турган жерге жеткизип таштадым сенчи. Президентке жеттиби, жетпедиби кат? Мен мына ак үйдүн алдында турам азыр. Аттарууда, жеттен. Болбосо киргиле да, общественный приемга кирип курагыла. Түшүндүңөрбү? Аз кирем, аз туруп турасыз. Туугандар, мына экинчи жолу администрация президентке чалып атам, албады. Анан президенттин советнигине чалдым, жана ачык тагы болгон көк костюм шымчан. Биринчи, экинчи видеодо жүрбөй, короңдоп. Кат кабыл албай. Ошол жазып берген мына экинчи жолу келгенде эми администрация президент номерин эки жолу чалдым, албайт. Ошол жанагы Акыя айылынын 300 гектар мал жай жери боюнча, анан кийин 1932 жылы курулган мектеп боюнча кат президентке жеттиби, иштер жүргүзүлүп атабы, эмне болуп атат, ошол боюнча маалымат алганы келдим. Болбосо өзү президент кабыл алып жооп берип койсун, жакшы болот. Если мамлекеттик деңгээлде биз чече албайбыз десе, мен чечип берейин.
Ошол мектебиндеги салдырды куруп берейин, ошо 300 гектар элдин мал жайыт жерин да чечип берейин. Эгер биз көзөмөлгө алдык, биз өзүбүз чечип атабыз, чечилет дей турган болсо болду анда. Ошол эл өздөрү жиберди суранып президентке кайрылуу жасап, кабыл алып, биздин катуубузга эки маселебизге жооп берип коёң деп. А келсең мынаки албайт. Ана советтин отношениясын караң. Алдыңызда да турган өкмөт үйүн алды. Азырга мамлекеттик кызматкер го деп алып келген. Азыр андан кара көрөбүз. Тарталбайсыз билесиз да. Мен тарталбайм, ооба билем, аны сенден жакшы билем мен. Үйрөтпөйүн ага. Ким эле док кылып келесиң го, эмне болду деп. Мен сөмкө кыламбы, тартамбы, тартпаймынбы мен өзүм билем. Сенден сурап тартышым керек. Мен себеби док кылып келген жокмун. А сен мага нарушитель, нарушительде тартып кесиң. Все. А тиги нарушение болду. Мамлекет кызматкер алдынан бирөө кирип кетти турабы өкмөт үйүнө. Мыйзам баарына бирдей болобу, болбойбу? Протокол составлять этилби, этилби? Ошон менен мен тартып койдум болду. Жок, а сен келип алып мени тартып, тартпа. Сен вежливо эле отношение кылсаң, э? Сотрудник. Вежливо эле кылсам ба экен мен? Билесе бар, туура эмес кылдым ба? Кабай экен. Акыры сөйлөсөң. Мага келип аласың да, келбе башка мага. Просто туугандар азыр мынал 01-чи регион 031-ден мамлекет кызматкер тиги жака мынал өкмөт үйүнө кирип кетти. Бул артынан тиги 01-чи регион 804 МВД МД сотрудниктер кууп келди. Көрөбүз дедим мен. Мыйзам чегинде чара көрүлөбү, көрүлбөйбү? А сөмкө алынды сразу мага жетип кетти. Эмне болуп атат, сөмкө болуп атабы, болбой атабы деп. Камераны көргөндө булардын баардыгы жана жаналгычты көргөндөй баарынын коттору түшөт да, коттору очколору ойноп кетет. Алло. Э, Тууган, мынал эменин алдында турам мен? Кыргыз Республика президентинин коомдук кабылдамасынын алдында турам. Эшикти такылдасам эч ким ачпайт. Администрацияңарга чалсам албайт э. 3-3 жол чалып атам азыр. Анан? Анан келесиңерби? Жооп берип койбойсуңарбы? Эми кат эмне болду? Кандай болду? Эмне болду? Я. Мен иштемейм мен. Мен больничныйда мен. Больничныйдасыңбы? Ага. Ден соолук жакшыбы? Жакшы. Ким бар анда? Бул жактан ким бар? Эч ким жокпу? Чалсам албайт, эч ким кабыл албайт. Эмне болуп атам? Тура беремби мен? Алло. Мынакей, саат 3:00 кырк өттү. Эми график работы 10:00 саат 4:00 чейин, 16:00 чейин. Дагы жарым саат убакыт бар, бул эшикте эч ким жок. Кыскасы, такылдата бер, кажап кет. Салам алейкум. Ким? Сиз кимге келдиңиз? Мен эмнеге келдим эле? Өткөндө жана өзгөндөн эки маселе боюнча бул жака катты берип кеткенбиз да. А биринчи келгенде кабыл алган эмес ушул жерденчи. Экинчи келгенде тиги арт жагынан администрация кабыл алган каттычы. Эми азыр президент администрация чалсам албайт. Тиги артына өтсөн саат 10:00-4:00 чейин экен кабылдама. Ал эч ким жок. А бул азыр мына жүргүзүлүп аткан 3-чү съёмка болуп атат. Мен ошол кат жетти президентке кандай чаралар көрүлүп атат, эмне болуп атат? Эч ким байланышып кетпейби ошо? Номерин берген да. Аны байке биз билбейбиз. Муну ошол коомдук кабылдамадан барып ошондуктан уктайсыз да. Сиздер кирип айтсаңыздар болбойбу? Азыр мен мисалы кире албаймын, турабы? Ал жакта эч ким жок. Эмне болот ошо?
Ошол жакта күтөсүз ачылган. Кечен күтөм. Саат 4:00 убакыт күтө, жарым саат убакыт калды. Аны биз мектепке ошол жакка барасыздар. Келип ошол жакка келип отурасыз. Жок, ошол жакка келип, ошол жактан маалымат күтүп, жок болот пайы, ал жакта эч ким жок болот. Эмне бир карап коёй барып. Жок дейм мен съёмка кылып келе айтам го. Спорт кетесиңер да силер. Турбай үйдө. Ал бутта мен менен бирге келген. Турбай деген жок пайы. Сен мен менен бирге келсең, анан айтсаң болот. Жок, элдер ошол жакка кетип отурат. Бизге ошол жакка. А балким бас көрөбүз азыр, башка жакка барып атканбыз. Сен каяктан билесиң? Мен караш керек деп айтам. Бирөө жарымды айтыплачы, тиги советтик президент болсо, больничный гамын деп атат, Ороңдор. Артка өтсөм эч ким жок, сага келсем өткөндө да ошондой болгон, эки жол жокчу. Эми эл деле уят, эл эртең президентке сөз тиет, бекерден бекер. Чара көрүп айтып койгон, бир актрисанын бирөө барбы? Ушунда блогер Бауыржан келди, эки маселе менен келгенден кийин эч ким жок болот деп кабылдамады. Эмне кыласыңар деп айтып койгулачы, сураңчы. Узак түрдө айткен, узак жабык болгондор жабык, эртең келишиңиз керек. Хорошо, мейли, мынакей мен сатып тартайын а? Жок, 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 жок. Сатып да тартпай болбойбу? Катыңыз 14 күндүн ичинде каралат, бир айдын ичинде жооп келет. Эмне айтат ал? Ошо бул жактагылардын чыгып туруп, мына мен мисалы элдин атынан келип атам, чыгып жооп берип койсо болбойбу? Адамгерчилик менен. Биздин жумуш башка да байке ал. Жок, ошолорго айтсаңар, ошолорго айтсаңар, эртең соц тармакка чыкканда бекерден бекер бүт мамлекет кызматкерлери президентке сөз тийип уят болуп атасыңар да. Чыгып туруп эле түшүндүрүп айтып койсун мага, мен элге отчет беришим керек, эл мени жиберип атат. Мен жылдан бери чечилбеген эки маселе. Если өкмө чече албаса, мен чечип берем. Ошого мен азыр сүйлөшөйүн деп атайын келип отурам ошто. Чыксын мына жерге, биз чечебиз, биз силерге жоон беребиз деп койсун, мен кетем. Жок, ошо бир айдын ичинде жооп келет экен сизге. 14 күн ичинде катыңыз каралып, 14 күн болду. 14 күн болду деп силерге айтып жок, ошо жооп келе элек да сизге. Келе элек да ошо. Бир айдын ичинде. Эми сен бирөөнү сүйлөп атасың, 14 либо бир ай. 14 күн ичинде биякта катыңыз турат да каралып, 14 күн жетет. Бир айдын ичинде жообуңуз келет сизге, жооп келет деп айтам сизге. Жок, ошону сизден башка бирөө чыгып жооп берип койсо жакшы болмок да? Башка ким деп? Ким? Ким? Администрациялык ким бар мисалы? Силерден башка. Айта албайм да. Эмнеге биякта конфликт создавать деп атасыз? Конфликт создавать деп биз деген жөнөкөй эле сатып турсаңыз, сиз анда провокация кылбаң. Сиз провокация кылып атасыз, кечиресиз. Сиз конфликтти создавсыз. Эмне кылып мен? Вот, хорошо, сөзүңүзгө жооп берсеңиз, мен конфликтти создавать создавать эмне кылып атам? Ошондо жумушка тоскоол болуп атасыз. Мен дагы жумуш менен келдим. Жумушка келсеңиз, тиякта офисный. Ал жакта эч ким жок экен. Жумуш убакыты бүтө элек да эч ким жок. Аякта карантин деп сыртында жазып турабы байкеси? Жазып турат да. Түшүнүксүз да, окуп атпайсызбы? Эмне причём бул жерде карантин? Андай жаап салгыла иштебей беле. Жабылып турбу этапта эле? Алар өзү определенный кишини бир күндө кабыл алып атышат байкеси. Бияка дейин ошол жакта жумуш убакыты 10-дан 4-кө чейин деп турат. Кечиресиз, мен силерге эле окшогон жөнөкөй эле кишимин, мыякта кичинекей эле. Мен аларга жооп бере албайм, канчадан канчага чейин иштейсиң, мынчаны деп мен аларга указ бере албайм. Алар деген өздөрүнүн ишин кылат, мен мыякта жөнөкөй эле кишимин. Жок, жөнөкөй киши болсоң тиги жакта элди мындай кабыл ала турган бирөө болсо айтпайсыңбы, чакырып чыкпайбы? Сиз кандай түшүнбөйсүз, мен түшүнсөңүз мен сизге окшогон жөнөкөй эле. Тиги жака барсам бул жака дейт, бул жака келсең тиги жака бар дейт. Каягына барыш керек, эмне кылыш керек? Ал жакта 10-дан 4-кө чейин 3:30 болду, саатыңар биле турат. Мына убакыт бар, жаап кетип калган. А бир президент советник бар эле, больничный там дейт, котум ооруп жатат дейт. Сен мына мамлекет, мына президент деле өзү деле мына карап койбойбу? Эми мына элдин маселеси менен келип алсам, ошого жооп алайын, эмне болду деп. Биринчи съемкада кабыл алынбады, экинчисинде араң-араң катты кабыл алынды, эми мына үчүнчүсүндө кетип уят да. Уят да, эл. Мага айтканда мен аны чечсем, мен дагы чечип бермекмин сизге кийинчи. Мен колуман келсе, мен чечип бермекмин сизге. Салам алейкум. Негизичи, мен колуман келсе, мен чечип берет элем. Жок, ошо колумдан келе турган бирөө барбы же баарынын эле колумдан келбегендер отурабы ушул жерде? Сиз колумду кабылдамага барып атасыз да, көрүп атасыз. Жабык болуп атпайбы? Ошол да. Эми ошол да, анан эмне болот эми? Карантин деп жазып турат, көрүп атасыз. Алар деген бир күндө өзүнүн убактылуу атыпөөнүн ичине кабыл алып атат. Короче, алдына келсең тиги кабылдамага дейт. Кабылдамага келсең жумуш убакыты бүтө элек жок. Саат ушундай. Бул жакта эч ким жок мисалы.